Марын шарында адамды кудайлаткан мына мондай кооптуу көпүрлөр 20 жакын. Мында унааны кой айрымчылыкта жүй адамдын өтүшү кыйын. Айрыкча бала акыран өмүрүнө өтө эле кооптуу. Бактыга жараша мына ушундай объектилер жакын арада оңдоо алдында. Машинанын деген мындай эле бурулуп келгендечи, тетиги жерден жетишип атпайт же машина эптеп өтөт да. Бизге ушуну чоңойтуп берсеңиздер жакшы болот эле. Kalanın Jaylobak çölkömün 35 yıldan beri mekendegen Kelbek Turdakolov, mındagı 100'ke jakın el ötkön köprünün azırkı zeyin getirilik avalına kıjalat. Aytımda testeler dalay ret, çoğunların kanalına ağıp, ömür binen koş açıp kala jazdaşkan. Bu sürge baldar suğa tüşü adat dalay ile. Korkotsun, korkotti, nemet saktap kalıp atı o sanan. Негизги могу жерде эң опасный участок деп койсок деле болот. Бир машина өтсө эки жагынан киши өтө албайт. Чоңураак машина келсе андан бетер жаман. Балдардан коркосуң могу жерден. Кыш кысым болсо аябай эле кыйын. Чынында эле түндүгүнөн айтылуу нарын дайрасы, түштүгүнөн чоңдордун каналы аккан чаккан калардагы көпүрөлөрдүн аттары эле болбосо заттары купулга толбойт. Ал эми алардын орчундулардан эсептелгендердин жаңыртуу вазифасын Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы өз жоопкерчилигине алган. Аталган уюм караган 12,500,000 сомдун бир бөлүгү Төш Булак, Ак Коргон жана Жайлообак чөлкөмдөрүндөгү көпүрөлөрдү капиталдык оңдоодон өткөрүүгө жумшалары күтүлүүдө. Алардын началарында жогордагы жерлерди байлашкан миңдеген элдин социалдык жагдайлары алдаганча жакшырып, ар кандай кырсык коркунучтарынан кутулары бышык. Келечек ээлери балдардын ар тараптуу өнүгүшүнө камкордук көрүү да Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасынын негизги иш чараларынан. Бул багытта бир катар жумуштардын жасалары болжолдолгон. Маселен 64 городок аймактарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн алдыларындагы балдарандарын жасоо колго алынган. Учурда алгачкы иштери аткарылып, бул эки долбоордун жалпы наркы 2,500,000 сом. Мен ушул жака детский площадка түшөт дегенде аябай сүйүндүм да. Чындыгында балдар үчүн эч кандай условия жок. Балдарды эшиктин алдына чыгарып ойнотолук десек бир элементарный безопасность жок да. Бул жактан эми машиналар ар бир өтөт. Бул жака детский площадка түшөт, ушул ограждение менен түшөт дегенде чындыгында баарыбыз жителдер баарыбыз колдодук. Биринчиден биз өзүбүз үчүн керек. Ушул доордо жашагандар баарыбыз тең чыгып алып, атайын өзүбүз колдоп, өзүбүз жардам берип, бардык күч аракетибизди салып, чогуу жардам бергенге аракет кылабыз. İşte bunda cagdayı Narın Şartık Meryesi'ne de oğunduğu verdi olup, cakında kalan 155 yıllık mağarikesine karata cagımdı bilekler arbın dayar dalçudan. Negizi cerildi bilik, mına uşunda donorlar, investorlar, cana demörçlerinin tıkız kızmataşlarının arkasında şağırdın infrastrukturasının kıyla cakşırtıp, жаткандыгына жалпысы күбө. Болжолдуу суммасы 300,000 долларлык. Ал бизден военный часттан баштап мега комфортко чейин жолдун эки жарабына тең арыктары, тротуары менен быйыл бүтө турган проектлери ушулуп атат. Анан булардын негизги баардыгы АКДН-дин өкүлдөрү менен макулдашылып, Бархат Фазал ошол кишилердин демилгеси менен колдоого алынып, ушул биздин программаларыбыз ишке ашып атат. Мына эрте жаздан баштап бизге 600 түп көчөт алып беришти. Швейцария өкмөтү тарабынан ушул Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу, инфраструктурасын жакшыртуу, экономикасын жакшыртууга кошкон салым болуп эсептелип атат. Сөз соңунда Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы Швейцария өкмөтү тарабынан түзүлгөндүгүн жана каржылангандыгын белгилейли. Ал эми аларды Агахан өнүктүрүү уюмунун агенттиктери жана Нарын шаардык мэриясы жүзөгө ашырышууда. Бөлөкбай Шеримбеков, Мирзат Муталипова, өлкөдөмү Нарын шаары.